К нам сотрудника перевели. Молодого, из села. Звонит мне, достал уже. Бакыт байке! Тиги биздин майор Асановго эмне, тууганчылык жайың барбы? Ооба, тууганбыз, экөөбүз аталаш тууган. Окшобойсуңар го силер. Ал недоношенный просто. Недоношенный? Причем личный составдын көзүнчө айтты. Бүгүндөн баштап эч ким менен сүйлөшпөйсүң, эч ким менен көрүшпөйсүң. Менин кабинетимден, менин жаныман чыкпайсың. Түшүндүңбү? Как раз напарник болуп иштейбиз анан. Атаң чогузсу. Атам жөнүндө антип айтпай эле койсоңуз болмок, кантсе да өзүңүздүн эле байкеңиз. Че-то мен сени бир жактан көргөндөй болуп атам го. Майгыз правилден көргөнсүң мени, ЮФСшникмин. «Наилегчайший вес Болот Айганчик» дегенди уктуң белең? Анан? Көрдүңүзбү, рухун духун түшүрбөйдүм го. Йо, Бакыт байке, любой негизи. Брат, сенин колуң ооруйбу же? Уже менин бетим ооруп баштады. Бакыт байке, могунун баары бүткөндөн кийин молдого көрүнүп коелучу.